Мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, ремонтко берилген жаңы новостройка домдон сатыла турган даяр бир бөлмөлүү квартира чыкты, туугандар. Алуучулар барбы? Ремонту укмуш болуп жасалган даяр квартира экен. Келип эле, туугандар, жашай бересиздер. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Техпаспорттары болсо, кудай буюрса, майда берилет экен. Мен турган жер Западный, чоң жолдун боюнда эле турам. Ихлас курулуш компаниясы курган домду бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Чоң жолдун боюнда эле жайгашкан. Ылдый тарабы торговый центр болот. Сатылуучу бир бөлмөлүү квартирабыз ортоңку блокто, 11 кабаттуу домдун 10-кабатында. Лифт жакынкы күндөрдө орнотулат. Лифттер келген экен, сырт тарапта турат. Мына, А блок тараптан секин секин орнотуп келип аткан учур экен, туугандар. А бул Б блок. Лифт орнотулат. Лифттен чыгып эле солго бурулсаңыздар, мына, эшиги ачык турган квартира сатыкка чыгып атат. Бир бөлмөлүү, жалпы аянты 48 квадрат метр. Техпаспорту майда, кудай буюрса, берилет экен, туугандар. Жаңы ремонт болгон. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде прихожкасы кеңири болуп турат. Сол тарапта санузелі, түз кирсеңиздер кухнясы, оң тарапта конок бөлмөсү. Мына, күзгүлөр деле орнотулган. Кыскасы, ремонтун сонун кылыптыр, өзүм жашайм депчи. Эми шартка байланыштуу ээси айылда эле кала турган болуп атат экен, жумуштарына байланыштуу. Ошол себептен ушул квартирасын сатып, айылга толугу менен көчүп кетип атат экен, туугандар. Сөздүн ачыгы ушундай. Жалпы аянты 48 квадрат метр. Негизи мындай киргенде эле билинет, ремонту өтө сонун болуптур. Ылдый тарабы ламинат паркет, дубалдар обой, мына, ТВ зонасы да колдон келишинче жасалган, потолоктору гипсокартон. Азыр мына квартиранын светин улаш керек экен, улаганда свет жанат, туугандар. Азыркы учурда свет улай элек, ошол себептен караңгы болуп турган учуру. Негизинен свет бар, туугандар. Коридорду көрдүңүздөр, а? Свет жанып эле турат. Так. Бул ошондо зал. Анан квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Эч нерсе алып кетилбейт. Занавеска баардыгы калат, туугандар. Анан могул жерден Западный бүт баардыгы көрүнүп турат. Көрүп атасыздар, а? Эми, туугандар, кийин өзүңүздөр келип, көрүп, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Телефондо иш бүтпөйт. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип коюңуздар. Балким, ушундай квартира издеп жүргөндөр. Мына, туугандар, бул жагы кухнясы. Бул жагы мына диван, стол, кухонный гарнитур, газ, вытяжка баардыгы жаңы, баардыгы калат, кудай буюрса. Ушундай. Анан могул жакта закрытый балкон деле бар. Чоң эле экен, кыйла эле. Мына, туугандар. Караңыздар, азыр мына чыгып эле көрсөтүп коеюн сиздерге. Ремонттору жакшы. Мына, караңыздар. Таптаза сонун болуп турат. Айнек терезелери пластик. Айтсаңыздар, мына, туугандар, ушул жерден Западныйдын бурч бурчтары көрүнүп турат экен. Жакшы, күнгөй бет. Азыр саат 12ге жакын болуп калды. Уже 12:01ден кийин автоматически бул жака, квартирага күн тиет. Жарык болот. Так, балконду көргөздүм. Жакшы. Техпаспорту майда берилет экен. Так, эми, туугандар, санузелин көргөзөйүн, анан баасын айтам сиздерге. Баасы кызык да баарыңыздарга. Так, мына, санузели бул жакта. Мына, ремонтторуна сөз жок. Күзгү бар, аристон, вытяжка, унитаз, раковина баардыгы бар экен. Полу, дубалы кафель. Жылтырап сонун болуп турат, а, макташтын кереги жок. Действительно өтө жакшы кылыптыр ремонтун. Мындай кирип эле караганда билинет. Сөз жок. Так, туугандар, свет бар негизинен мына азыр. Коридорго чыкканда деле свет жанып эле турбайбы? Көрүп атасыздар го, бул жакта ремонт кылып атат, башка квартиралар секин секин келип ремонтлоо дагы эле берилген. Анан ал жерде кичине бир иштер бар экен автоматта. Ошол жерде оңдоп, автомат коюп койсо, уже свет жанат, туугандар. Так, баасын айтайын. Квадрат метри 48, баасы 52 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт.